Белгилүү каары, 10 кырааттын ээси Имамали каары Тажибаевдин дүйнөдөн өткөндүгүнө байланыштуу көңүл айтабыз. Айтылуу 10 кырааттын устаты, белдүү каарыбызды жоготуу бизди убайымга салды. Имамали каары өмүрүн Куранга арнап, Куран илимдерин терең өздөштүрүп, мечит жана диний окуу жайларда эмгектенип, жаштарга, студенттерге Куран үйрөтүп келген. Алла Таалам каарыбызды өз ырайымына бөлөп, бейиш төрүнөн орун берсин. Каарыбыздын үй бүлөсүнө, жакындарына, дос санаалаштарына көңүл айтып, аза кайгыларын тең бөлүшөбүз. Имамали каары Тажибаев 1980-жылдын февралында Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Агарык айылында жарык дүйнөгө келген. Жаш кезинен молдо Кудайкул дамыладан алгачкы диний таалимдерин алган. Ал Арашан гуманитардык институтунун дин таануу факультетинде, Кара Балта ислам институтунда, ошондой эле Хазрети Осмон ислам институтунда окуп, Куран жаттаган. Андан соң Мисирге сапар тартып, ал жакта дээрлик 20 жылдай Куран илимин алган. Тактап айтканда, 20 риваят, 10 кыраат боюнча ижазат алууга жетишкен. 2021-жылы мекенине кайтып, Кыргызстан ислам университетинде билим бере баштаган. Ал тарбиялаган шакирттери республикалык жана эл аралык Куран жарыштарында ийгиликке жетишүүдө. 2022-жылдан тарта «Билим чырагы» окуу борборунун мүдүрү, 2023-жылдан баштап Бишкек шаарындагы Хайр Хижрат мечитинин имам хатиби кызматын аркалап келген. Имамали каары Тажибаевдин артында үч уулу, бир кызы калды.